Карантин маалында мектептерде дистанттык билим берүү жүргүзүлүүдө. Мугалимдер жана окуучулар онлайн режимде иштеп жатат. Мектеп планшет жана смартфонго көчтү. Биз үчүн бул жаңы көрүнүш. Кызым экөөбүз муну чогуу үйрөнүп жатабыз. Сабактар мессенджерлер жана атайын колдонмолор аркылуу өтүлүүдө. Мугалимдер менен тез сүйлөшүүгө аракет кылабыз. Анткени ар бир окуучунун ой жүгүртүүсү ар башка. Аралыктан билим алуу балдардан өз алдынчалыкты талап кылат экен. Бул нерсени да биз бирге үйрөнүүгө аракет кылабыз. Окуудан артта калбаш үчүн сабактардын иретин жазып алып, аны көрүнүктүү жерге илип койдук. Бала үчүн ата-эненин жеке үлгүсү эң чоң колдоо. Үйдөгү сабак учурунда телевизорду өчүрүп, телефон менен сүйлөшпөйбүз. Карантин чоңдор үчүн да билим өркүндөтүүгө эң чоң мүмкүнчүлүк. Андыктан мен кызымдын жанында бекер отурбай, англисчени өздөштүрөйүн деп чечтим. Балдарыңызга кам көрүңүз жана ден соолукта болуңуз.